Кирип жатам. Бул сайтка биз, өзүңүздөр көргөндөй, 10 доллар салып алдык. Эми задание аткаралы. Задание аткарыш үчүн мынакей бул жерге кирип, анан бул жерди басалы. Мына, достор, мынакей бул жерди басат экенбиз. Басып туруп алдык. Эми 1 доллар 56 цент. Эми ушуну чыгарууга коебуз. Виздрафты басып туруп, TRC20 түрүндө, анан BEP20 түрүндө чыгарып алсак болот экен. 1 доллар 56 цент чыгарып, адрести Bybit биржасынан алып жатам. Бул жерге адрес койдум, бул жерге 1 доллар 56 цент деп жаздым, бул жерге пароль койдум, confirm ду басамын. Успешно кетти, без комиссия чыгат деп жазылып турат. Азыр түшкөндө көрөбүз. Эми тарифтер боюнча айтып кетейин. Биз алган тариф 10 долларлык тариф. Биз алган тарифте 10 доллардан баштап 100 долларга чейин салып иштесек болот. Мында 15,5% түшүп турат. Андан кийинки тариф 100 доллардан баштап 500 долларга чейин салып иштесек болот, 16,5% түшүп турат. Андан кийинки тариф 500 доллардан 2000 долларга чейин салып иштесек болот, 18% түшүп турат. Андан кийинки тариф 2000ден 8000 долларга чейин салып иштесек болот, 20% түшүп турат. Мынакей, калган тарифтерди карап чыксаңыздар болот. VIP 6га чейин эле бар экен. Биз ушунун ичинен 10 долларлык эле эң кичинекей тарифтин эң кичинекей гана сумма салдык. 1 доллар 56 цент иштеп, чыгарууга койдук. Азыр түшкөнүн да көрсөк болот. Финансы деген жерге кирип, мынакей, 14төн 56 мүнөт өткөндө 1 доллар 56 цент чыгарууга койгонбуз. Биздин балансыбызга келип түштү. 2024-жыл 10-ай 6сы, 14төн 56 мүнөт өткөндө түштү. Ушул сайттан, достор, ушул сайттан акча чыгат экен. Өзүңүздөр көргөндөй, без комиссия акча чыкты. Эми бул жака кантип акча салабыз дегендер үчүн TRC20 түрүндө, Трон түрүндө, BNB түрүндө, анан BEP20 түрүндө салып алсак болот. Акчаны мен BEP20 түрүндө кантип салабыз деп сурап жатасыздар. Мында биржага киргенде вывод средства ны баскандан кийин именно сеть ти, BEP20ны тандайсыздар дагы, бул жактан адрес алып, ушул адреске которуп аласыздар, комиссия азалат. Ошол, достор. Эми бул жака өзүңүздөр көргөндөй акча салып иштейбиз. Биз дагы 10 доллар салып алдык, 1 доллар 56 цент иштеп, чыгарууга койгонбуз. Акча бир мүнөттүн ичинде түштү, эч кандай комиссия алган жок. Ошонун азырынча акча чыгып жатат, бирок акча салып иштегенден кийин риск бар экенин унутпаңыздар. Анан дагы кошумча пайда табам десеңиздер, албетте, команда түзгөнүңүздөр жакшы. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылка ңыздарды аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, үч линиядан акча төлөп берет, үч линиядан акча түшүп турат. Ошондуктан команда түзүп да иштегениңиздер жакшы. Анан дагы түшүнбөгөн суроолоруңуздар болсо, мынакей, бул жер аркылуу Телеграмга өтүп, Телеграмдан админ менен байланышып, суроолоруңуздарды берсеңиздер болот. Ошол, достор, биз бул сайтка 10 доллар салып, акчасын чыгарып алдык. 1 доллар 56 цент акча түштү бир мүнөттүн ичинде, эч кандай комиссия алган жок. Азырынча акча чыгып жатат бул сайттан, бирок бул жака акча салып иштегенден кийин риск бар экенин унутпаңыздар. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар, тынч болуңуздар.